Ученум да калды, ичим көпкөнү да калды, отурган турганым аябай чыйрак болуп калдым. Тыпылдап магазиндерге деле өзүм чуркап барып, мурун болсоң ушундай кыйналат элем. Действительно, мен аябай кыйналгам мен оорудан. Азыр кээде элестетип ыйлагым да келип кетет мен. Кудайга шүгүр, ушуну ичкенден бери мен ушу чыйралганым, бүт органдарыма жакшы таасир эткени ушунчалык. Мен ушу дарыларга ушунча ыраазымын. Ушу эме кылган, алып келген ушу балага дагы, Арман Тосбаевага дагы ушунча рахмат. Ошо жылдыздарга, ушу баардыгы ден соолук боюнча келген ушу дарыларга дагы мен чоң рахматымды айтам. Азыр мынау күз болсо дагы сиздин аллергияңыз эч кармабай калдыбы? Кудайга шүгүр. Жакшы, э. Кармаган жок. Мен ушу даже мен чөптөр атайын огородко да кирип көрдүм, кайталанат экен десем, жок, орок менен ооруп эле. Жакшынакай эле, э? Чүчкүрбөй, пышкырбай эле, сонун эле ооруп, ушундай зымырыктай болуп калдым. Мынандай өтө мына ичим мынандай болчу, ушу жок. Азыр мына ушу көргөнүңөр, ушу мен эме. Канча ичтиң ушудан? Ушудан бир курс, бир эмеде ичтим, ушуну полный ичтим. Жакшы. Эми дагы улантып атам, бир эле, эми дагы башка эмесинен дагы ичип улантып атам мен уже.